26 октябрь гуну коммуникация факультетин кино залында кинорежиссер, драматург Марбайжиевтин 6-чы гуну кечинде аттуу көркөм фильми көрсөтүлүп, студенттер үчүн мастер-класс уюштурулду. Мастер-класска коммуникация, туркология факультеттерин студенттери катышты. Фильм көрсөтүлгөндөн соң режиссер фильминин маани-маңызын айтып берди. Трагедия менен комедияны биргеликте чагылдырган режиссердин театралдык көркөм фильми студенттердин да купулуна толду. Белгилей кетсек, публицист, журналист, режиссер, адабиятчы жана котормочу Марбайжиев 1935 жылы Жалал-Абад шаарында туулган. Мындан сырткары Советтер Союзунун эмгек сиңирген ишмери, анын Алтын Күз, Акылбештин тукуму, Бөтөн Бакыт, Нөшөр аттуу фильмдери дагы деле көңүл чордонунда.